Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишукур Ажы Нарматов. Bir salafi salih өткен салихтин енесі өлген кезде көпкө чейин ботодай боздоп ыйлаптыр. Эмне ыйлайсың десе, өлүктө эмне көрдүң, эмне мынча ыйлайсың десе, эмнеге ыйлабайын дейт. Бүгүн бейишке ачылган эшик жабылып калды дейт. Ата энебиз бейишке ачылган эшик. Ал эшик жабылбастан мурда кызмат кылышыбыз керек. Бирок урматтуу мусулман бир тууган, кээ бирибиздин ата энебиз өткөн болсо, мындай. Кээде ата эне тирүү кезде тилекке каршы кээ бирлер показуха кылат. Белек алып берсе да, кафеге алып барса да, машинесиге мингизсе да, бирок ата эне өткөндөн кийин сен биррул валидайн, ата энени сүйүү показуха болбойт, чыныгы сүйүү болот. Эстеген сайын дуа кыласың. Бирок урматтуу мусулман бир топ ачуу чындык арабызда бар булар. Ачуу чындык кээде ошентип алып пештеп өстүргөн, ак сүтүн берген энебиз, атабыз өткөн кезде кээде жалгыз отуруп, кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуан ахад. Аллахым, окулган кереметти Курандын соогун маркум атама багыштадым. Мүрзөсүн нурдуу кылгын, жаткан жерини бейиштен кылгын, күнөөлөрүн кечиргин деп дуа кыла албайт көбү. Бирок мусулмандын баласы тилекке каршы колуна рюмканы берсе тос айтат. Ой, жакшылык болсун, ийгилик болсун, андай болсун, булбулдай сайрайт. Бирок 30-га, 40-га кирген, 50-ге кирген кээде мусулмандын баласы бир ихлас же Фатиханы окуй албагандар бар. Молдоке деп, молдокени чакырып атын жазып берет. Молдо сенин атаңа сендей күйбөйт. Сенин энеңе сендей күйбөйт. Урматтуу мусулман бе тууган, Аллах Куранда мындай дейт: Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Ва қада раббука ла та'буду илля iyяh ва бил валидайни ихсана. Ва қада ай өкүм кылды Аллах. Аллах буйрук кылат. Алла та'буду, Кудайдан башкага ибадат кылбагыла. Кудайдан башкага сажда руку кылбагыла. Илля iyяh, жалгыз Кудайга кулчулук кылгыла. Ва бил валидайни ихсана, Кудайга кулчулук кылгандан кийин ата энеңе жакшылык кыл. Качан? Имма яблағанна индакал кибар ахадухума ау килахума. Алай экөөнүн бирөөсү карыган кезде, же алардын экөөсү тең сенин үйүңдө карыган кезде, сенин колуңда карыган кезде, фала тақуллахума уффин. Ата энеңе уф дебегин, ох дебегин, вала танхархума, кайша айтпагын. Надел дебе, токтот дебе. Кайша айтпагын. Ва куллахума каулан карима. Ата энеңе эң жакшы сөз сүйлө. Эң жакшы сөздөрдү арнагын. Вахфид лахума жанаха зулли минар рахма. Рахмат канатыңды ата энеңдин жолуга түшө. Ва кур раббирхамхума кама раббаяни сагира. Раббим, ата энем мени кичинекей кезимде кандай сүйгөн болсо, кандай сыйлаган болсо, Аллахым, менин ата энемди сен ушундай сыйлагын деп дуа кыл. Валидак джаннатук ау нарук. Сенин ата энең, сенин бейишиң, же сенин ата энең сенин дозогуң. Джаннатук ин ардайтахума. Эгер ата энени разы кылсаң, сенин бейишиң. Эгер алардын наразы кылсаң, алардын каргышына калсаң, алар анда сенин дозогуң ал, бара турган жериң дозоган. Урматтуу мусулман бир тууган, тоуктун жумуртка басканын көргөнсүңөр, а? Тоук жумуртка баскан кезде 21 күн кыймылдабай жатат. Өзүнүн жылуулугун, сүйүүн арнайт. Жумуртканын ичинен бул дүйнөгө татынакай бир чөжө келет. Бирок жумуртка ошол жерде калып кетет. Ата энең өмүрүн ардады, жаштыгын ардады, белинде колунда күчүн сагарнады. Ошо сынык жумуртканын эме кабыгдай жерде калып кетпесин. Алар жаштыгында сага муктаж эмес. Алар экөөнүн бирөөсү карыган кезде, же экөө тең карыган кезде, фала тақуллахума уффин, уф дебе дейт. Эмне үчүн ах, ох эмес, уф. Керек болсо,
алардын жаткан жерин тазаласаң, унитаз алып барсаң да уф деп жийиркенүүгө укугуң жок. Урматтуу мусулман бир тууган, Муса калимулла. Улуу пайгамбарлардын бирөөсү Муса пайгамбар. Bir күн дуа кылат: "Я Рабб, уриду ан а'рифа рафиqi fil janna." Бейиште рафиqim, досум ким болот? Бейиште менин сосетим ким болот? Бейиште менин жолдошум ким болот? Билгим келет дейт. Ким? Муса пайгамбар. Аллах Таала вахи кылат: "Я Муса, рафиqука fil janna." Бейиштеги сенин рафиqиң, досуң азыр сенин алдыңдан өткөн биринчи жигит дейт. Первый проходящий молодой человек дейт. Карап турса бир жигит өтөт. Колунда баштыгы бар. Айылдын четинде келип, палаткага кирип, каарыган эненин бетин жууп, колун укалап, тамагын жедирип, жанында бир топкочо отурат. Муса пайгамбар карап турат. Мен пайгамбар болсом, бул простой бала кантип бейиште мени менен болот дейт. Карап турат, жанагы бала үйдө отурган, палаткада эски капада отурган аялга кызмат кылып бир топтон кийин чыкса, аял дуа кылат. Чыккандан кийин Муса пайгамбар келип сурайт: "Мен хазихи имраа жуза." Бул каарыган кемпир ким десе, "Иннаха умми." Бул менин энем дейт, апам дейт. Сенин апаң? Апаң эмне деп дуа кылат десе, апам бир канча жылдан бери дуасын өзгөрткөн жок, бир эле дуа кылат. "Аллахумма иж'ал ибни fil janna ma'a Musa ibn Imran." Имрандын баласы Муса менен баламды бейишке бирге кылгын деп дуа кылат деди. Муса пайгамбар: "Сүйүнчү бер, мен Имрандын баласы Муса пайгамбар мен болом, бейиште менин жолдошум сен болот экенсиң" деди. Бул кимдин дуасы? Эненин дуасы, урматтуу мусулман бир тууган. Эненин дуасын берекесиме. Бүгүн бул жерде кээде кафең жакшы иштеп атат, акча түшүп атат. Кээде бизнесиң жакшы болуп атат. Ойлоба, мен шустрыймын, мен умныймын деп. Тиякта отурган энеңдин дуасы бар. Атаңдын батасы бар. Бирок аны сен унутуп коесуң. Энелер өлгөн кезде тирүүлөргө Аллах энелерге узун өмүр берсин, өткөндөрдү өз рахматына алсын. Эне өлгөн кезде жаназага келесин, Аллах Таала тарабынан мындай болот экен: "Я ибн Адам, о адам баласы, матат аллати кунна нукримука ли ажлиха." Бүгүн өлдү энең. О энең бар үчүн биз сага сыйлайт элек. Энең бар үчүн сенин ишиңе ийгилик берет элек. Энең бар үчүн сенде тавфик болот эле. Бүгүн ал өлдү. Фa'мал салихан нукримука ли ажли. Эми сен жакшы амал кыл, ибадат кыл, ошо кылган амалыңа, дуаңа карата сага ийгилик беребиз дейт экен. Урматтуу мусулман бир тууганым, энелерибизди мойнубузга көтөрүп Маккага, Каабаны 70 айлансак да алардын ак сүтүн актай албайбыз. Абдулла ибн Умар, Хазрет Умардын баласы Абдулла таваф кылып жатат. Тавафта бирөөсү энесин көтөрүп алыптыр. "Я Абдулла, энемдин ак сүтүн актадыңбы?" дейт. "Жок" дейт. "Ла вала биталқат мин талқатиха." Энеңдин толгоодогу, схваткадагы о деп бир кыйналганды аткарган жоксуң дейт. Сен көтөрүп жүрөсүң, бирок качан кутулам дейсиң. Бул эне схватка толгоодо өлөйүн деп жатып, сени бул дүйнөгө аман келсе дейт. 9 ай курсагында көтөрөт. Ден соолугун сага арнайт. Бирок урматтуу бир ачуу чындык да. Биз эненин курсагында 9 ай жүрөбүз. Эненин ден соолугу менен биз өсөбүз. Эненин каныдан ичебиз. Эненин алган демиден, эненин алган азыгыдан сени төрөгөндө кыйналат. Туурабы? Анан кийин 18ге кирип алып, 20га кирип алып, кебирлерден бул арабызда бар да. Биздин арабызда бар ушулар. Кафеге келип, бутунун мынтип учкачта отуруп алат дагы. Аялдын акылы кем болот дейт. Ошо акылы кем аял сени төрөгөн. Ошол сүтүнү сага берген. Ал сен үчүн дини кем болот. Дини кем болот дегени пайгамбар сахих хадисте айтат. Эмне үчүн? Сени төрөгөндө 40 күн жатынында эс алат. Ал кезде намаз окубайт. Дини аз болот. Ай сайын этеккир көрөт. Намаз орозо кармабайт. Диниде азчылык болот. Ал ден соолугунан. Бирок акылы сага жанагында кыйын болуп, кафеде момунда отурган, сени ошол акылы кем деген аял тарбия кылган, аял өстүргөн. Ошол сага ден соолугун арнаган. Ошол сага ак сүтүн берген. Бүгүн келип алып кыйын болбогун. Энеңден эч качан башка чачтуу ишанды жогору койбогун.
Урматтуу мусулман бир тууганым. Сүйүү кечеги 14 февраль башка деген бул болбогон сүйүү. Ай шайтандын сүйүүсү. Биз өтө эмебиз да, мусулмандар кээде карасаң, чужой аялдарга келген кезде эшигин ачып, культурный, маданияттуу столуну түртүп, чай узатса да башкача, сүйлөгөн сөзү башкача. Өзүң аялыңачы. Үйгө келсе, лицемер болбо десең. Болгонуңдай бол да. Болгонуңдай бол, же болгонуңдай көрүн. Же көрүнгөнүңдай бол. Өзүңдүн адал никеңдеги балдарыңды төрөп берген аялга кылбаган эмеңди чужой бир эмеге лицемер, эки жүздүү. Уят. Урматтуу мусулман бир туугандарым. Сүйүү маселеси дегенде ата-энебиз балдарыбызды жакшы көрөбүз, Аллах Куранда айтат. Балдарыбызды жакшы көрөбүзбү? Урматтуу мусулман бир тууган. Биздин валлахи, биллахи, таллахи мусулмандардын бүгүн колубузда бир капитал бар, эң чоң байлык. Ал биздин балдарыбыз келечек. Балдарыбыздан артык байлыгыбыз жок. Бирок урматтуу мусулман бир тууган. Аллах Куранда аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Я аyyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Ya ayyuhallazina amanu o imanды бенделер qu anfusakum сактагыла өзүңөрдүн жаныңарды wa ahlikum үй бүлөңөрдү qu anfusakum wa ahlikum minan nar дозоктон дейт. Балаңдын килограммы көбөйүп атат, бою өсүп атат. Сүйүнбө. Сен тарбиялаган жоксуң, багып жатасың. Бирок балаңа ла илаха иллаллах келмесин үйрөттүңбү? Балаңа Раббың ким? Аллах, пайгамбарың ким? Мухаммад алейхиссалам. Диниң ким? Ислам, китебиң. Бүгүн үйүңө барып сураган урматтуу мусулман бир тууган балдарыңнан. Кумириң ким десең, Месси дейт. Тайсон дейт, Бирок кумири пайгамбарды кумир кыла алдыңбы? Хазраты Хамзаны кумир кыла алдыңбы? Балдарыңнан сурасаң, футболистти билет, бийчини билет, ырчыны билет, бузукуну билет, картежникти билет. Бирок пайгамбарлар, сахабалар жөнүндө маалыматы барбы? Өзүнүн ыйык китеби жөнүндө маалыматы барбы? Мен айтайын деген урматтуу мусулман бир тууган, жакшы, бул жерде тирикчилик кылып атабыз. Ата-энеге акча жөнөтүп атабыз, өтө жакшы нерсе. Бирок мана жаз келгенде кар ээрип жок болуп атпайбы? Ошого окшоп балдарыңар башкалардын маданият культурасы менен ээрип жок болуп кетпесин. Миллион акча тап, миллиард акча тап. Сүргүттө 5 кафең болсун, 10 контейнериң болсун. Балаңдын бара турган жери дозок болсо эмне пайда? Балдарыбызды иман менен тарбия кыла алдыкпы? Биз кимбиз? Мусулман бирөөгө таасир берет, таасирленбейт. Таасир берет деген кезде биз адеп ахлакыбыз менен урматтуу мусулман бир тууган. Мен дайым четке барган кезде ушуну айтам, урматтуу мусулман бир тууган. Мо хадисти угуштан мурда келиңиздер, бир кайра өзүбүз сергек болуу үчүн келме келтире. Ла илаха иллаллах. Ла илаха иллаллах. Мухаммадун расулуллах. Ла илаха иллаллах. Мухаммад расулуллах. Нени айтам деп аттым эле? Хадис, Өтө сонун сахих хадис. Бирок урматтуу мусулман бир тууган кегиле. Бул хадис бүгүнкү теманын тапшырмасы барыбызга. Домашний задание дейсиңерби? До следующей встречага чейин задание дейсиңерби? Бул хадисти жакшы жаттап алгыла. Пайгамбарыбыз айтат: "Ал-иману бид'ун ва саб'уна шу'батун, а'лаха ла илаха иллаллах ва аднаха имататул аза анит тариq вал хая минал иман." Имандын дейт 70 шагы бар дейт. Элестет, иман чоң дарак, 70-тен көп шагы бар экен. Канча экен? Имандын 70-тен көп шагы бар дейт. А'лаха эң жогорусу, эң высший даражасы иман ла илаха иллаллах. Не экен? Имандын эң жогору даражасы ла илаха иллаллах Мухаммад расул. Ва аднаха эң төмөнү дальше жок деген сөз. Ва аднаха эң төмөнү
имататул азани тарих, жолдон адамдарға кыza бере турган нерсени, мусорду, бутылканы, мыкты жолдон алып коюу дейт. Машалла. Динибизди карай. Ла илаха иллаллах жолдон. Вал хая минал иман, 70-тин эң жогорусун айтты, эң төмөнүн айтты. Андан кийин негизги бир бутактардан бирөөсү уяттуулук дейт. Уят неден экен? Совесть деген сөз, а? Уяттуулук бул имандан дейт. Ал иман вал хая Кур'ана иза руфиа ахадума руфиа ал-ахар. Иман менен уят экөө бир туган экен. Бири жок болсо бири жок болот дейт. Имандуудун уяты бар. Уяты бардын иманы бар. Иманы жоктун уяты жок, уяты жоктун иманы жок. Имандын эң жогорусу не экен? Ла илаха иллаллах. Машалла. Кана ла илаха иллаллах. Мухаммад Расулуллах. Кудайыма шүкүр, эң жогорусу барыбызда бар. Эң төмөнү жолдон адамдарга ыза берген нерсени алып коюу. Жолда бара жатып, бананын почогун таштасаң, бул мусулманга жарашпайт. Лифке ак деп түкүрүп тассаң, бул мусулманга жарашпайт. Намазга келип, жума намазды окугандан коробканы ошол жерде таштап кетсең, мусулманга жарашпайт. Мусулман, урматтуу мусулман бир туган. Башка элдер сени көрүп туруп көзү күйүш керек. Машалла. Пайгамбарыбыз хуббиба илайя мин дуньякум ас-салас. Бул дүйнөдөн 3 нерсени Аллах мага сүйдүрдү дейт. Ат-тыйб. Тыйб. Жипар житту. Маршруткага чыксаң, мусулмандан эң приятный запах келет. Мешитке келсең, мусулман эң приятный жипар життанат. Жумушка барсаң, эң приятный мусулман. Эң кооз кийинген мусулман. Не обязательно новый, модный, но чистый, таза. Мусулман, машалла, кандай красавчик. Кандай жакшы житту. Мусулман карап туруп, машалла, адамдар көзү күйүш керек, вот мусулман кандай болуш керек. Пайгамбар хубби илайя мин дуньякум ат-тыйб. Аллах бул дүйнөдөн мага, пайгамбар айтат, жакшы житти сүйдүрдү дейт. Кимге приятный жаман запах жагат? Кийин ва куррату айну фис-салаа. Көзүмдүн эң кубанычы долларды көргөндө сүйүнөсүн, а? 1000 рубльди көрсөң сүйүнөсүн. Жок, пайгамбар көзүм намазда сүйүнөт элем дейт. Пайгамбардын эң довольствосу, эң кооз пайгамбар сүйүнгөн нерсе көзү намазда турган кезде экен. Но тилекке каршы урматтуу мусулман бир турган, биздин көп кээ-бир мусулмандар, кечиресиңер, сөз ээсин табат. Кээ-бир мусулмандар фальшивый мусулман. Жумабек. Жумага кеп коет, болду. Десе 34 намазды каза кылат, бир намазга кеп коет. Кээ-бир мусулмандар айтбек. Айт намазга гана келет. Не, башкасы фарз эмеспи? Айт намаз фарз эмес биринчиден. Урматтуу мусулман бир туган, чыныгы мусулман бололу да. Биздин 7 атабыз мусулман, Силерге бир окуяны айтайын да. Мусулман кээде биз сен билбестен бирөөгө таасир берип коесуң. Британия кайет? Англияда. Жөнөкөй маршрут айтаган балдар барбы, таксистер? Кол көтөрүлөчү. Такси, маршрут. Машалла. Болду. Баарыбыз эле айдайбыз. Британияда таксист эмес, маршрутка айдайт экен. Мусулман эмес ал. Күнүгө дейт, мындай мечиттин жанында келип, конечно, авто эме экен, остановка, такси ошойтта турат экен эме, маршрутка айдаган шофер. Имам өтө жакшы сүйлөйт дейт. Имам проповедь кылат англис тилинде. Өтө жакшы. Исламдын тазалыгы, исламдын улуулугу. Күнүгө уга берип, исламды жакшы көрүп калат. Динди кабыл алгысы келет. Бир күн дейт, жума күнү машинада келесем, как раз имам клиент отурду дейт. Ким отурду машинага? Шофер ким? Мусулман эмес. Билеттин сдачасыны 20 цент ашыкча кайтарып бериптир шофер. Канча? 20 цент ашыкча кайтарып берип коюптур. Имам дейт, чонтойго түшүп дейт. Берсемби, бербесемби? Лишний обратно берейинби, бербейинби? Өзүгө мен деле ушу Британияда адамдарды имандуулукка, тазалыкка, биримдикке чакырып келатам. Мамлекеттен алган айлыгым жетпесе, ну что 20 цент обратно төлөймүн. 20 центти мен берсем, мамлекет байып кетпейт. Алып койсом, кембагал болуп калбайт.
Алып эле койсом деп имам айтат, ушундай болду дейт. Баспаса. Берсемби, бербесемби? Ну işte 20 сент. Мешітке келдік, конечныйге келгенде түше берішті. Бергім келген жоқ дейді. Анан кейін ақыры, қой, өзім мешітте имам болсам. Анан кімге бердің дейді? Водительге берсем, водитель қарап тұрып, тоқта деді дейді. Сен мешіттің имамысың деді. Деді дейді. Мен сені 2-3 айдан бері оқып келетем. Шу жұма келіп, жұмада ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммад расулуллах деп исламды қабыл алсам деп ниет қылдым еле. Жоқ, барбастан мұрда бір сынайын дедім. Специально атайлап, саға 20 сент ашша беріп қойдым еле. Қолыңды бер. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммад расулуллах. Сенің айтқан сөзің шын екен. Шақырған динің шын екен. Мен исламды қабыл алдым дейді. Имам ошол жерде жығылдым дейді. В обморок. Неге? Өзім айттым деді. 20 сентке диніңді сатайын депсің. Жақын болса сен 20 сентке диніңді сатат елем. Урматты мұсылман бір туған. Мұндайлар жоқ емес та, тура ба? Bir babышканың қолдан жетелеп үйіне апарып қойсаң, жүгін алып барып барсаң, машалла, о сынок деп қаншама қылады. İnsan, адамгершілік. Улуу урмат қыл. Пайғамбар хадисте айтады: "Лайса минна ман лам яхтарим кибарана ва ярхам сигарана." Бетте мұсылман ел деп айтқан жоқ. Лайса минна, менің үмметім емес, улууларды урмат қылбаған, кичүүді зат қылбаған дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламдың жаныдан бір жаназа алып баратып тұр. Нені алып баратып тұр? Майит. Похорон. Пайғамбар ордынан тұрады. Біреуі айтады: "Я Расулаллах, иннаха жаназату яхуди." Я Расулаллах, бұл яхудинин, еврейдің жаназасы дейді. Кім екен? Мұсылман ба? Пайғамбар айтады: "Адам емес пе?" дейді. Еврей болса да, христиан болса да, бұл адам. Адамгершілік сый урмат менен турам дейді. Аны дини үшін емес, адам қатары сыйлап жатам дейді. Ошондон урматтуу мусулман бир туган негизги маселе, биз динибиз менен жашашыбыз керек. Динибиздин гамын жешибиз керек. Менин жет атам мусулман. Силердин да? Мусулман болуп төрөлгөнбүз, Бирок канча адамды мечитке жетелеп келдиңиз? Канча адамга иман тарбиясын бердиңиз? Бирөөгө ла илаха иллаллах келмесин айтардыкпы? Айттырдыкпы? Же маяхата с края деп не болсо болсун, бул дозакка барсын дейсизби? Кээ бир адамдардын түшүнүгү ушундай экен да, памяти, кругозор ушундай тар экен. Даватчылар Кытайга барыптыр да. Кытайда 1 миллиард 700 миллион адам жашайт да. 1,5 миллиардтан көп да. Ошол жерде бир мусулман айтатымыз, даватчыларга айтып экен: "Не келдиңер?" десе, "Дават кылабыз, мында иманга, исламга чакыр." "Зачем алар даватка чакырасыңар?" дейт экен. Десе, "Булар көп го, дозокко толсо бизге жай калбайт" дейт экен. Урматтуу мусулман бир туган. Келиңиздер, биз бул жерде жөн эле жашап 10 жыл, бирөө айтат: "О, мен келгениме 20 жыл болду" дейт. Машалла, 20 жыл жакшы сүргүттө жүрүпсүң. Бирок 20 жылда бир адамга иман, исламга чакыра алдыңбы? Башканы коелу. Өзүңнүн көзүңнүн кареги болгон балаңа бир туура акчаң көбөйдү, диплом алдың, башка алдың. Бирок балдарыбызга не тарбия берип жатабыз? Же бул жерде жүрүп жана мен айткан ата-энебизди унутуп койдукпу? Десе мен акча жөнөтүп атам дейсиң. Ал бир гана акчага муктажбы? Балдарыбыздын тарбиясыга биз жооп беребиз. Муну унутпашыбыз керек. Урматтуу мекендешим, жөнөкөй эле атыбызда мусулман болуп, затыбыз башка болбосун. Кээ бир мусулмандын балдары бүгүн ичиштен, башкадан, башкалардан өтүп кеткен. Көчөдө жүргөндө кылык жоорогочу. Айрыкча кул хакыдан корккула. Бул орустук болсо ала берет дебе. Тараздан кыяматта ал
senin сомыңды, долларыңды сұрап, иманыңды алып қояды. Бұл біреудің ақын жебеш керек. Урматым мекендешім, мен ар жерден кейбір көйгөйлүү маселелерге бармақ қояйын деп жатам. Келіңіздер. Динimiz менен жашап, мұсылманның қимылы, әрекеті. Ана хадисті толық айтпай қалды ма? Пайғамбар дүниеде ең жақсы көрген нәрсе не екен? Жипар жүру. Аллах пайғамбарға сүйдірген нәрсе приятный запахта жүріш керек екен мұсылман. Пайғамбар ең жақсы көрген нәрсе не екен? Намаз. Аны үшіншісі бар да, бірақ тілекке қарсы мұсылмандар хадистің екеуін таштап қойды, біреусін қармайды. Бұл емне? Ан-ниса. Пайғамбар никемдегі аялдарды Аллах маға сүйір десе, пайғамбар аялды жақсы көрген, біз де аял алышымыз керек дейді, екіншін дейді. Сен біріні нормальный жарытпайсың, біріге бір иман тарбиясын бере албайсың. Анан екінші үшіншісін не қыласың? Неге анда пайғамбарға ұқсап намазды жақсы көрбейсің? Пайғамбар инсандарды иманға келтіру үшін түні күн ұқтабай шықты. Біз Урматты мұсылман бір туған, жаштар екенсіңер көріңер. Күнделік жазғаным не дейді? Орысша? Дневник, күніге дневник жазады екен де бір ақсақал. Ақсақалдың, стариктің дневнигін ең ақырғы парағы екен. Бетті ақсақал деле жоқ, жаштарсыңар да, сілерге сабақ болсын. Ақсақалдың дневнигінде мындай жазылып тұр. Таманнайту. Мечтать еттім деген. Не деген? Мечта. Қырғызша? Қиялдану, арзу мақсат, арзу хавас. Неме арзу хавас қыпты? Жақшы мектепте оқысам дейді, машалла мектепте оқыдым дейді. Хавас қылдым, қиялдандым, мечтать еттім, вузға тапшырсам деп вузға оқыдым. Мечтать еттім, диплом алсам алдым. Мечтать еттім, бір жақшы аялға үйленсем деп үйлендім дейді. Мечтать еттім, бір жұмыс, бизнесім болса, кафем болса, аға жеттім дейді. Мечтать еттім, балалы қызды болсам деп, балалы қызды болдым, квартирада жашайды. Мечтать еттім, бір двухкомнатный квартирам болса деп, аға жеттім дейді. Балдар көбейді, мечтать еттім, бір особняк үйім болса дедім дейді. Огороды менен, гаражы менен, Аллах аға жеткіз дейді. Мечтать еттім, машинам болса деп, машинаға жеттім дейді. Мечтать еттім, бала үйлесем деп. Бала үйледім. Мечтать еттім, қыз берсем деп, қыз бердім. Мечтать еттім, небере той қылсам деп, небере той қылдым дейді. Қарасам, қарып қалыппын дейді. Белден күш кеткен, қолдан күш кеткен, көз жақсы көрбей қалды. Анан отырып дейді. Менің Раббым Аллах, пайғамбарым Мұхаммад, диним ислам. Мечтать еттім, мен да мұсылман болып кішіне Құран оқиыншы дедім дейді. Неге? Құран оқиын, атама, чоң атама, енеме бір бата қылам, Құран үйренейін дедім да, Құранды қолыма алсам дейді, көзім жетпейді дейді. Қайталаймын, памет жоқ дейді. Кейбірлер айтады ғой, бұл дамыла еш тіл келішпейді дейді. Ихласты 10 күннен бері жаттай албаймын дейді. 4 аят. Мечтать еттім, Құран оқиын да оқи албадым дейді. Жаттайын десем, Фатиханы ем жаттай албаймын дейді. Тілім келмейді дейді. Бұға жарабай қаппын деп таштадым дейді. Анан айттым дейді, жоқ дегенде қабырым жарық болсын, ақыретім үшін түнде тахаджуд намаз оқиын деп тұрсам дейді, сахар бар дейді, давление бар, путым өзімнің салмағымды көтербейді дейді. Қиямда тұра албайым дейді, нормальный намаз оқи албайым дейді. Бұл намазға ем жарабай қалыппын. Дүйшенбі күн, пайшенбі күн пайғамбардың сүннат екен, ораза қармайын деп мечтать етіп, ертемен оразаға ниет қылсам, 12 бойдай сахарым көтеріліп, давление болып, шыдабай деді, өзімді ашып алдым дейді. Анан айттым дейді, не қылам десем дейді, кейін пайғамбардың бір хадисі жүрегіме қанжар сайғандай сайылды дейді. Бұл хадис шул хадис мен сөзімді аяқтаймын. Бірақ сабақ кейін дағуланады иншалла. Иғтаним хамсан қабла хамсин. 5 нәрсе башыңа жетпестен бұрда 5 нәрсені бағалай біл. Қадыр барқын біл. 5 нәрсе келбестен бұрда қадыр барқта білген. Біріншісі, хаятака қабла маутик. Жашауыңды өлім келбестен бұрда. Бұл жерде урматты мұсылман бір туған, білгендер үн шықпай тұрады, білбегендерге жақсы бір азыр сюрприз. 1000 сом еме өрем. 1000 рубль. 2-3 сафтан бір сұрау жауап.
Суроо мындай. Егер 3 күннен кейін өлесің десе, сен 3 күндік жашауың қалды десе, 3 күннен кейін ақыретке кетесің өлесің десе, неме қылат елең? 5-те жақсы жауапқа 1000 сомнан 5000 рубль берем. Мана біресе уже спонсорлар шығып атат, машалла. Бірінші кім? Қана сіз? Мындай көрініп қойыңызшы. Машалла, ешіктің алдында тұрған байкөз айтады, өлімге 3 күн қалды десе, тауба қылат елем дейді. Аллахым, күнәмді кешір. Білбестен тамекі тарттым, насыбай чектім, башқа қылдым. Аллахым, мені кешіре көргін, тауба қылдым, шо күнәлерге қайра барбайым деп. Жақсы айттыңыз, рахмат. Bir сұрау. Дағы кімге 1000 рубль? Қырғызстанға ұшып барып, апамнан дуалады. Апа, мені кешір, мен тірекшілікте башқа деп саға қызмат қыла албадым, ақсүтіңді ақтай албадым, мені кешіре көргін, ақыретте хақың маға өтпесін. Жақсы жауап бердіңіз, машалла. Сізге де 1000 рубль. 3 күнді дейді, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жашау көрсеткен жол менен жашау өткөздүм дейді. Машалла, ең жақсы жауап болды. Сіз айтыңыз. Şu günden başlayıp ziyaret etmiş gerek. Şu günden başlayıp ziyaret. Зиярат қылат елем дейді, машалла, алда жақсы жауап. Ақырқысы. Мен кіммін? Қайдан келдім? Қайда барам? Эмне үчүн келдим? Любой философ, акылдуулар отурганда 3 суроого жооп издейт. Кайдан келдим? Эмне үчүн келдим? Жана кайда барам деп. 1000 рубль сиздики эле? Алып коюңуз, эч кимге бербейм. Себеп жооп мындай. Не? Энеден барып кечирим сураш үчүн өлүштүн 3 күндү күтүш керекпи? Тооба кылганга 3 күндү күтүш керекпи? Балким 3 минут калган жок жашооңда. Ким саңа 3 күн қалды деп гарантия береді? Даватқа чыгышты 3 күнді күтпеш керек. Тооба кылган үчүн, ата-эненин ыраазылыгы үчүн, пайгамбардын көрсөткөн жолу менен жашаш үчүн 3 күндү күтпөйлүбү, жасай бербейлиби? 3 күн қалды дейсизби? Ким гарантия берет? Урматтуу мусулман, бир ой жүгүрт. Кыскан кеме. Кыскан ускан кеме. Кулагыңа кулак сырга болсун. Бұлан кеме мындай. Бирөөсү, Худа кааласа эртенен баштап намаз окуймун. Худа кааласа эртенен баштап пиво, вино, атын өчкөр арак ичпеймин. Худа кааласа эртенен баштап балдарымды жакшы сүйүп, аялыма жакшы эр болом. Худа кааласа эртенен баштап ата-энеме телефон чалып акыбалын сурайм. Худа кааласа эртең деп, эртеси турбай өлүп калыптыр. Балким эрте турбай каласың. Урматтуу мусулман бир тууган, эрте менен кийип чыккан кийимиңди өзүң чечишке гарантия барбы? Көрүп атасың арай. Ушул жерде эле өткөн жылдары канча биздин мекендештер машинеде бара жатып, жакшынакай машинеге отуруп барды, машинеден өзү түшкөн жок. МЧС келип болгарка менен кесип алды. Болдубу, болбодубу? Канчалаган бир туугандарыбыз кеч жатты, эрте менен турабыз деп өрт ичинде калды. Канчалаган жигиттер кыйын болуп эрте менен чыкты, кеч келбей калды. Урматтуу мекендеш, өлүм кан тамырыңнан жакыныраак. Бул сыр. Эч ким качан жашарын, канча жашарын билбейт. Мен алы жашмын дейсиңби? Мүрзөлөргө баргындагын издечи. Бул мүрзө чалдарга, кампирлерге деген жазуу барбы? Жаштар келбейт дегенби? Же сенин акчаң барбы, келбейсиң дейби? Эмне үчүн алардан ибрат албайбыз? 3 күндү күтөбүз, эртени күтөбүз. Шайтандын эң чоң азгырык куралдардан бирөөсү сауфа, анан. Баламды үйлөйүн, 50 жылдык өткөзөйүн, пенсияга чыгайын. Бул шайтандын сөзү, эртең. Анан дебегин. Бүгүндөн башта. Азыр чыгып атаңа телефон чал. Атаке, кечиресиң. Мен сени жума сайын чала албай калдым, акыбалыңды сурай албай калдым. Арзыбаган 1000 рубль жөнөтүп коюп кыйын болуп атам. Апажан,
Жөн эле бул сурагым эле, апаңа телефон чалып чочуп кетет. Апа, мен сизди сүйөм. Дечи, балам не болду дейт сага. Себеп сен айткан эмессиң аны. Жашооңду өлүм келбестен мурда баалай бил. Биринчisi, хаятака кабла маутик. Экинчisi, шабабака кабла харамик. Жаштыгыңды карыбастан мурда баалай бил. Могу кишилер да байкелерибиз. Бир күн сенден да кыйын кычыраган жигит эле. Бая жумадан чыксак бир аксакал менен көрүштүм. Араң келемде бияк келе албадым дейт. Ошол менден да кыйын чуркап жүргөн кыйын кишилерден эле. Көчөдө көрүп атасың, араң маршрутка чыккан, троллейбуска чыккан кемпирлерди көрүп атасың. Ал да бир күн секеле келе. Бүгүн көзү жакшы көрбөйт, буту жакшы баспайт, памяти жок. Сага да бир күн ошондой каарылык келет. Бирок жаштыгыңды баалай бил. Үчүнчүсү, сихатака кабла сакамик. Иманды дагы бир күчөйтө турган нерсе, бир күн бардагын онкологияга бар. Жөн эле бир ар бир бөлмөгө кир. Реанимацияга барсаң, бирөөсү наркозда жатат, бирөөсү кислороддо жатат, бирөөсүнүн оозуга мурдуга бирдемени тыгып койгон, бирөөсү жөн шприц менен тамактанып атат. Туурабы? Сенин келгениңди, кеткениңди билбейт. Больницада бир кабар алып басып чыккан. Чыкканыңда 100 жолу, 1000 жолу альхамдулилlah, Кудайыма шүгүр дейсиң. Же көрбөдүңбү? Көргөнбүз да? Урматтуу мусулман бир тууганым, сендей эле жигиттер кандай качыраган жигиттер. Кегеле, иманын күчөйтө турган маселе. Больницага барып бир кабар алган, ден соолугуңду оорубастан мурда. Үчүнчүсү, төртүнчүсү, ва фарагака кабла шугулик. Бош убактыңды башыңа түйшүк келбестен мурда. Бүгүн убактыбызды кел, убакыт өтпөй жатат деп карта менен өткөзөсүң, шахмат менен өткөзөсүң. Азырда акчаны алып алып, метке 50 рубль таштасам, 20 рубль таштасам, карап туруп айтасың, о жинди бу, ажекеге эмне болгон? Чиласын кылыш керек дейсиң. Ажекең крышасы кетип тур, тияга 50 дыр кытып атат, тияга 100 дыр кытып атат дейсиң. Туурабы, туура эмеспи? А сен алтындан кымбат болгон убактыңды эмнеге кетирип атасың? Жөн эле көчөгө чыгып алып таксида тияк бияк айланасың. Онусуга бир карап, мунусуга бир карап. Этсиз деген мышыктай болуп. Урматтуу мусулман бир тууган, убактыңды башыңа бир бале түйшүк келбестен мурда баалай бил. Жаштар, силерге бир формула. Жаштык плюс боштук барабар күнөөнүн башталышы. Бестелик болсоң күнөө кыласың, отуруп алып ого чаласың, SMS жазасың, жаман сайтка киресиң. Бешинчиси же бүттү? Байлыгыңды вагинака кабла факри. Бүгүн колуңда байлыгың барбы? Канчалаган байлар банкрот болуп нөл болуп калып атат. Бүгүн колуңда бар акчаңды муктаж болбостон мурда баалай бил. Юбилей десе, день рождения десе, день Валентин десе унчукпай чыгарасың, сабырайзым кылып. Мечитке десе, берсемби, бербесемби дейсиң. Кел бу мадрасага бер десе, жанымды сураң берейин, акчаны сурабаң дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, бул маселеде келиңиздер. Мен силер шундайсың деген маселе эмес. Сөз эсин табат, бирок мындай ойлонушубуз керек да. Келиңиздер, Аллах табарак ва таала динибизге бекем кызмат кылуу насип этсин. Кыяматтагы 4 суроодун тапшырып коем, экзамен. Ответini кийин бересиңер. Түшүнүктүү? Кыяматта экзамен келет. 4 суроодон катуу суроо алат. Жообуну сен даярдайсың. Шуну менен сабагымды аярдадым эле, шуну да токтотуп коеюн. Шамга канча калды? Жарым саат экен. Кыяматта 4 суроо болот. Экзаменге даярдануу. Экзаменин жообуну барың даярданып келесиңер, иншалла. Биринчиси, ла тазула кадам абдин хатта юс'ала ан арбаин. Адам баласынын кадамы оңго солго, бейишке, дозокко барбайт, 4 суроого жооп бермейинче. Кыяматта махшарда турасың. 4 суроо берет. Ал пеште өстүргөн ак сүтүн берген апаңа бир сооп бере албайсың.
Enеңе сауап бере албайсың, атаңа жардам бере албайсың. 50 жыл bir балышқа баш койгон аялыңа жардам бере албайсың. Көзүңнүн карайгы болгон балдарыңа бир нерсе бере албайсың. 4 суроо. Биринчиси. Ан умрихи фима афна. Өмүрүңдү эмне менен өткөздүң? 20 жыл, 30 жыл, 48 жыл өмүрүмдү эмне менен өткөздүм? Артыма кылчайып карайынчы. Ахиретим үчүн эмне кылдым? Элим үчүн, жерим үчүн, ата-энем үчүн, диним үчүн, Куран үчүн, үммет үчүн, мусулман бир туугандар үчүн, айылым үчүн, айлам үчүн, үй бүлөм үчүн эмне кылдым? Өмүрүңдү эмне менен өткөздүң? Экинчи, бул да өмүргө тиешелүү, бирок ван шабабихи фима абла. Жаштыгыңды эмне менен кетирдиң? Белиңде күчүң бар иде, колуңда күчүң бар иде. Жаштыгыңды эмне менен өткөздүң? Өмүргө толук жооп берет экенсиң, жаштыкка өзүнчө жооп берет экенсиң. Эмне үчүн? Наристе болгон кезде ден соолук бар, бирок акыл жок. Каарыган кезде даанышман акыл бар, күч жок. Жаштыкта акыл да бар, күч да бар, баары бар. Жаштыгыңды эмне менен өткөздүң? Сургутта кыйын болуп, SMS жазып өткөздүңбү? Жаман сайттарга кирип өткөздүңбү? Бирөөлөрдү шубаган менен өткөздүңбү? Кээ бирлер башка ат менен кирип алып. Үчүнчүсү, экинчи суроо жаштык. Үчүнчүсү, ан малихи минайна иктасаб ва фима анфак. Малыңды кантип таптың? Машалла, квартира алдың, машина алдың, той кылдың, үй бүлөлүү болдуң. Малыңды кантип таптың? Ооба. 40 градус, 30 градус суукта, курулушта иштедің, таксоват еттің, башка кылдың. Адал, берекелүү болсун. Бирок ва фима анфак. Кантип таптың, кайсы жолго иштеттиң эми? Ошентип кыйналып тапканыңды атың өчкөн аракабы? Вечерлергеби? Ден Валентингеби? Кантип таптың, кайсы жолго иштеттиң? Буга да жооп берет экенсиң. Табыш өзүнчө, урматтуу мусулман бир тууган, биздин эмебиз өтө эме экенбиз да. Көп же дайым эле Россияга барганда айта берем, кайталап келатам. Ушинтип кыйналып жигиттер да мына эң жаш, кычыраган кез, акчаны ушинтип кыйналып табат. Кээ бирлер чорный дейт, кээ бирлер башка дейт, унижать этет, башка кылат. Барат да тайраңдап алып, 7 джип менен закиска чыгып. Тойда болот, тойдун эртесинде болот. Не исраф кыласың? Жолда адамдардын жолун тосуп. Бунун не кереги бар? Ошо тапкан акчаңды кичине эме кылбайсыңбы? Өзүң үчүн бир пескоблок чыгара турган нерсе кылып ал, кассапкана кылып ал, бир контейнерди дүкөн кылып ал. Не керек? 7 джип менен закиска чыгып, кыйын болуп өзүңчө биякта жүргөнүңдө тачка тартасың, көчө чыпырасың, аяка барып галстук тагып алат да, кыйын болуп. Не керек? Десе бир жолу үйлөнөсүң да дейт. Анан мен 10 жолу үйлөнүш керек бе? Ya bir жолу эле үйлөн, бирок ошо тыйыныңды келечегиңе бир нерсе кылып ал. Балдар исраф кылбагыла, Аллах Таала айтат: "Кулу вашрабу ва ла тусрифу иннаху ла юхиббул мусрифин." Жегиле, ичкиле, исраф кылбагыла, исраф кылгандарды Аллах сүйбөйт дейт. Сен катыныңа сүйөм деп, досторума сүйүүнө жет, Аллахнын сүйүүнө жет. Исраф кылгандарды Аллах сүйбөйт дейт. Өткөндө эмелерди балким сайттардан көргөндүрсүңөр. Ушул Россиянын бир жеринде биздин бир мекендешибиз базарды шыпырып иштейт экен да. Базарда эмне экен? Дворник экен. 3 жыл 4 жыл иштегенден кийин Төтмаша мага уруксат бер, мен заявление жазып, дам алышка барам, үйлөнүп келем дептир да. Базар көп Төтмаша болуптур деп 3 айга отуруп бериптир. Кийин үйлөнүп бир маалда келип анан Төтмашасыга дискти бериптир да, мен свадьбамды көрүп койбойсуз деп. Алып кел мындай де, сен өзү дворник, чо за свадьба деп коюп койдуң дейт. Анан бир күн зериге отуруп, давай па дворниктин бир свадьбасын көрөйүнчү, чо за свадьба у них деп дискти койсом дейт. Баягы дворник дейт. Лимузинде келатат дейт. Мен атын билбейм, мындайча галстук бар го. Бабочка тагып алыптыр дейт. Жанында дейт телеохранитель окшогон достору, башкаларды. Лимузиндин артында 7 джип бар дейт. Карадым, бу биздин депутаттар мындай эме кыла албайт дейт. Мен өмүр бою базарком болуп жүргөн базардын хозяйыны дейт. Баламды үйлөгөндө 25 адамга араң эме бердим дейт. Чай бердим дейт. Бул менин дворнигим дейт. Кийин дейт, лимузинден бир ресторанга келсе дейт,
350 адамды чакырып той берип атат дейт. Ол бизде ресторанда эң арзы 1000 сом. 350 адамга 350. Сен 1 жыл иштедің да қой. 1 жылда табасың мышон? Амне керек? Той болды, тойдың ертесінде болды. Қайра келіп шыпырғышты қармап. Шоға шояқта бір иш қылып ал. Бұл күлкі ұрма, бірақ ұрматымысың, бұл чындық бұл. Инелерім, туғандарым, диндештерім, кегіле, тоқтат ол жей. Өткенде Чубак ажы мен Москваға барсақ, бір 20 мыңдай адам келді да. О жерде айттым да, Москва эстердің бор-боры, столица. Қырғызстандық жігіттерді айттым, кимиң о жерде бір орыс үйленгенді, 3 джип менен, бір лимузин менен ЗАГСқа шыққанды көрген болса, қол көтеріледі десем, ешкім қол көтермейді. Көрмедің өрісін жоқ дейді. А біз ЗАГС шулардан үйрендік қой. Бұлар 3 лимузинде шықпаса, джипте шықпаса, саға кім қойды онда? Сен атаң жөнле шекараға мен лап келгенде. Қошылады әлі, yor қыл өлі апқа берген. Жақсы жашап атады, Құдайыма шүкір. Біздің ата енеміз 14-ті төреп, еш емеда қылған емес. ЗАГСқа да шыққан емес. Бірақ тілеке қарсы шундай Қырғызда бір мақал бар, отырғанда егерге қишып отырды дейді қой. Былтырғы статистика 9 айда 49 мың жаш улан қыздар үйленіп тұр. Қанша? 9 айдың ішінде 17% ажырашып кетті. Себеп алар бата менен алқыш менен үйленген жоқ. Тос айтқан менен қылжыңдап, сен ала тұрған қызыңды қарағы не? Бірінші келіп мойныны башқасын чачын саға қарматпай, барып баяғы емеде маникюр, педикюр дағын не? Косметологы барлық жағын қарматып келеді. Чубак ажы айтып қойды, үйленуден бұрда бір бетін жуып көргілі деп. Бар шпатлевканы сүртеді, красканы сүртеді. Ерте менен ғұсыл қылғаннан көрсек, вообще башқа адам да. Кирпикте жасалма, тырмақта жасалма. Фальшивый да. Ең жақсы косметика білесіңдер, ең баалу, ең қымбат косметика бұл тахарат. Сен үйлене тұрған қыз тахарат алауы? Осылды білеуі? Бүгін жан емейкен, жасалма әлі, кірпігі да жасалма, тұрмағы да жасалма. Білмеймін дағым нелер жасалма. Жоқ, күлкі, ұрматы мұсылман бір тұғын. Шынай болып отады, жандай емес бі? Жоқ, мұндай ойланышуыз керекті. Ем мен айтайын деген, үйленелек жігіттер, сілерден сұраны чей. Кегіле, шу болбоған емені қылбайлы қоғылаш. Достыр қапы олыды да. Дос ол сенің немен емейді. Саға күйе тұрған дос болса, ал башқа олыды. Ал кебірлер сен аялың үшін дос болады. Кебірлер сенің ақшаң үшін дос болады. Кебірлер сенің машинең үшін дос болады. Кебірлер айтады, чачымдай досым көп дейді. Братандар дейді, достар дейді. Башыға түйшіп төссе, кәлекенні біледі. Біртті чаш таппай қалады. Башыға түйшік тұпсын, орып қалса, машинесін ұрып алса, біртті чаш жоқ та. Кәлекен, мен таза екенмін дейді. Жаштар, үйіңерді үй біле бұл өте бағалы нәрсе. Алланың көрсеткен жолы менен, пайғамбардың сүннеті менен, башында Алланың аманаты менен, жақсы бір ислами бір еме қысақ, анда бақтылы үй болады. Жақшына қайт, құрылышы өзі, ерге отырғанда түз отырған боласың. Аялыңды баяғы сен үйленелікті барса, емей қойып қойды, ұстанын алдыға. О ұстада тегірменді айланған ешек оқшы бол аялды ояғы өтіп қармайды, бияғы өтіп қармайды, саға фальшивый жаса береді, анан келгенде жаның отырғызып алып, қиын болып, лимузинде жүресің. Кәйлі, бұл нәрсені мұндай ақырын тоқшы, бұл біздің маданият емес ал. Үшіншісі, малыңды қайдан таптың? Қайсы жолға іштеттің дегенде кіріп кеттік та. Мантып қиналып, башқа бөтен елде, бөтен жерде жүріп қиналып тапқаннан кейін, оша ақшаңарды жақсы жолға іштеткіле деген мәселе. Сен ішіңе мен тауып атам деп, болып тұр, өзің біл анда. Мен өзім білем десең, өзің білер, мен айтып қойып атам мен. Саға пайдасын. Төртіншісі, ан илмихи маза амила бих. Мұрда білбейді едің, ем білдің. Ұққан илиміңе, білген нәрсеңе қайсысын амал қылдың.
Мурда билбейт эдем дешиң мүмкүн, азыр билдиң эми. Эми айла жок. Кыяматта Кудай Тааланын астында жооп бересиң. Амин. Аллахумма агфир лана зунубана ва каффир анна сайyiатина ва таваффана ма'ал абрар. Аллахумма а'инна ала зикрика ва шукрика ва хусни ибадатик. Жараткан Аллахым өзүңдөн жалбарып сураным, Аллахан жай бата кылган бул жамаатыбыздын жүрөгүнө бекем иман бер. Адалыңдан рызкы бергин, рызкыларына береке бергин. Аллахым буларды асмандан жерден келген апаттардан, жаман кырсыктардан, жаман сөздөрдөн, жаман көздөрдөн сактагын. Аллахым тапкан рызкыларыны өзүң разы болгон жолго иштетүүнү насип эткин я Раббал аламин. Аллахым алыскы жерде отурган ата-энелерине узун өмүрлөр бер. Өткөндөрүнө өз рахматың алгын, мүрзөсүн нуру, жаткан жерине бейиштин бакчалардан кылгын. Буларды угуучу бенделерден кыл, уккан аят хадиске амал кылып насип этсин. Бул мусулман бир туугандар менен чогулууга себеп болгон ар бир мусулман бир тууганыбыз муфти хазрет баш болуп аны айлана чөрөсүндөгү инилерибиздин иштерине ийгилик бергин я Раббал аламин. Аллахым баарыбызга ак жолду ак көрсөтүп, ак жолдо жүрүүнү насип эткин. Арамды арам көрсөтүп, арамдан алыс кылгын. Аллахумма раббана атина фид дуnya хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан-нар. Аллахым биздин баарыбызга бул дүйнөнү жакшылык бергин, ахиреттин жакшылык бергин. Кыяматта баарыбызды дозок отунан сактаган бир рахметке я рахмат. Шамга дарат баратыластыр да. Суроо маселеси кээ бирде суроо жооп деши мүмкүн. Суроолорго жоопту чубак ажынан артык жооп бере турган эч ким жок.